Классикалық музыканы жана камералық аткаруучулукту тааныту. Бул милдетти 20 жылдан бери Манас камералық оркестр аркалап келет. Анын негиздөөчүсү Эрнис Асаналиев. Музыка дүйнөсүн аралашканына 20 жылдан ашкан. Бул аралыкта эчендеген бийик деңгээлдеги иш-чараларга катышып, талантын тартуулаган. Австриянын президенти келген, Фишер. Ошондо биз концерт берип, анан биздин чопочор менен Шуберттин Аве Мариясын ойногондо аябай таң калганда, анан келип ошо чопочорду көрүп, Шуберт болсо австриялык улуу композитор, Франц Шуберт. Шуберттин өзүнүн эле Аве Мариясы чоң таасир калтырат да адамга, анан тим более чопочорду ойногондо аябай жакшы. Асема Маматова деген кызыбыз ойноп берген чопочорду. Чоң таң калган, аябай таң калган ошондо. Жакшы ойношкон. Манас оркестринин курамында эмгек сиңирген артисттер, эл аралык сынактардын лауреаттары, Молдобасанов атындагы улуттук консерваториянын студенттери жана бүтүрүүчүлөр эмгектенет. Жамаат ар бир чыгарманы кылдат аткарууга аракет кылат. Жакын арада репертуары орус композитору Петр Чайковскийдин чыгармасы менен толукталмакчы. Президенттик Манас оркестри бул президенттик статуска ээ болгон Кыргызстанда жалгыз оркестр. Алар бүт биздин оркестр бүт протоколдук иш-чараларга катышат. Башка мамлекеттердин протоколдук иш-чараларына такай биздин оркестр катышат. Манас камералык оркестри үчүн кубанычтуу күн, анткени жаңы концерттик зал ачылды. Ал оркестрден президенттик деген макамды алгандыгынын 20 жылдыгына жана эл аралык музыка күнүнө туш келди. Буга чыгармачыл жамаат кубанып турган чагы. Аларды президенттин иш башкаруучусу жана администрациясынын өкүлдөрү куттуктап, сыйлыктарды тапшырды. Шарттары мындай эмес болчу. Анан иштегенге дагы көп тоскоолуктар болгондо, эми ичинде да бияктар көп мамлекеттик ишканалардагы жанында жайгашкан. Бул жерде эч ким тоскоол кылбайт, баардык шарттары бар. Ошон үчүн бизге сиздер менен Кудай буйруса бир жакшы дагы маданий борбор ачылды. Бул жалаң гана президенттин жанагы премьер-министрдин иш чарасын гана алып барбайт, бул эл үчүн дагы жакшынакай иш чарада алып барып, жакшы маанай тартуулайт. Президенттин Манас камералык оркестри кыргыз музыка искусствосун өнүктүрүүгө салым кошуп келет. Дүйнөлүк жана кыргыз композиторлорунун чыгармаларын таанытып, жарандарды маданий жана эстетикалык тарбиялоого көмөк көрсөтүүдө. Жазгүл Сейдахматова, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.